Сиздерге личный кабинетке кирүү боюнча кабинетке киргенди үйрөнүш керек. РСАК деп жазабыз Гуглге, официальный веб сайтты басабыз, анан чекедеги стрелканы басып, регистрационный номер жазабыз и бул жерге пароль жазабыз. Мынакей, мен лидер. Бул менге түшкөн зарплата 24 313 сом 27 тыйын зарплата түшүптүр. Анан 7 балл актив жасадым, командам менен 962 балл жасадым. Мынакей, анан мына ылдыйда 582 деп турат, ушул балл өчүп калбаш керек. Ушул жер 60тан кемип кетсе, сиздерге зарплата чыкпай калат. Анан могу чекедеги үч сызыкты басасыздар. Ушул жерден «Информация о премии» деген жерди басып, «Список команды» деген жерди басып кирип, ушул жерден командаңыздарды көрөсүздөр. Азыр менде беш ветка бар, төртөөсү тең ушул айда лидер болот, бирөөсү лидерге чыккан, төрт лидер. Кийинкиси, бешинчи лидер чыкса, уже мен бронза болом. Бул жерде биринин астынан бирини каттайбыз. Ушул команданы ушундай эле көрбөйсүздөр, мына плюсту басып, ылдый карап түшөсүздөр команданы көрүш үчүн. Мына плюсту бассаңыздар, ылдый карап түшөт, ушундай болуп көрөсүздөр команданы. Анан ушул үч сызыкты басып, «Информация о премии», «Групповой список» ту бассаңыздар, заказ кетирген адамдар чыгат. Мына 26сында, 25инде, мына 10ге чейин бир бетте 20дан ашык заказ бар. Ошондо канча заказ болуп калат? Бул жерде 200дөн ашык заказ бар. Адамдардын имя, фамилиясы, адрес: Кыргызстан, Бишкек, Тюмень, ар каяк бар. Бул жерде ушундай көрсөңүздөр болот. Кимден канча акча түшүп жатканы да көрүнүп турат. Мына 0, 0, 0, 0 болуп турат. Булардан мага акча түшпөйт. Эмнеге түшпөйт? Булар менин астымда лидерлер бар, ошолордун астындагы команда, ошолордон мага зарплата түшпөйт. Мына 475 сом, 503 сом, 2000 сом дегендер бул лидерге чыкпаган адамдарымдан түшөт. Бул жерде компания эки жолу зарплата түшүрүп берет: айдын аягында бир түшүрүп берет, могу ай бүткүчө чейин бир түшүрүп берет. Эки жолу зарплата аласыздар. Анан «Информация о премии» дегенди басып, «Список премий за месяц» деген жерге кирсеңиздер, кимден канча сом акча түшүп жатканы көрүнүп турат. Анан могу жерди бассаңыздар, өткөн айдагы зарплатаны көрөсүздөр. Өткөн айда мынакей лидерлерден дагы компания мага зарплата түшүрүп берген. 5-январь күнү 30уга чейин бир акча түшөт, 5-январда бир акча түшөт, көрдүңүздөрбү?